Жер бетиндеги жан-жаныбарларга өкүм жүргүзүп турган Сулайман пайгамбарга бир адам чуркап кирди. Дарбаза алдындагы кароолдорго жумушу өлүм менен өмүргө байланыштуу экенин айтып, жалынып жалбарып пайгамбарга кирүүгө уруксат алды. Жүзү кубарып кеткен адамга таң кала караган Сулайман пайгамбар: "Сага эмне болду? Бир нерседен коркуп турасыңбы?" деп сурады. Эртең менен мага өлүм периштеси келди. Ал мага ушунчалык ачуулануу менен карады. Мен жердин түбүнө кирип кетейин дедим. Ал менин жанымды алганы келген го деп коркуп жатам, деди титиреп. Ал менден эмнени сураганы келдиң деп сурады Сулайман пайгамбар. "О бейбечарага кайрымдуу падышам, сен баардык жан-жаныбарлардын тилин билесиң. Шамал, суу, таш айтканыңдан чыга албайт. Сенден суранаарым шамалың мени Индустан тарапка алып барып койсун. Балким мени өлүм периштеси таппай калар" деп жалынып жиберди. Байкуш пендеге боору ооруган Сулайман пайгамбар шамалга буйрук берди. Шамал бир заматта Индустанга алып барып койду. Бир аздан соң Сулайман пайгамбар жамаатына келсе, алардын арасында өлүм периштеси да отуруптур. Сулайман пайгамбар ага карап: "О өлүм периштеси, сен бир адамды эмнеге ачууланып карадың? Ал байкуш сенден коркуп мага качып келди го" деп сурады. "О дүйнөнүн улуу падышасы, мен ал кишини ачууланып караган жокмун. Мен аны таңыркап карадым. Ал аны түшүнбөй коркуп кетсе керек. Анткени Алла Таала бул адамдын жанын бүгүн Индустандан аласың деп буйруган эле. Мен аны бул жерде жүргөнүн көрүп, мунун 100 канаты болсо да Индустанга учуп жете албайт. Мен Алла Тааланын буйругун туура эмес угуп алдымбы" деп таң калган элем. Азыр болсо Индустанга барып, ал адамды таап жанын алып келдим деп жооп берди.